Акыркы убактарда коомубузда аял затына болгон зордук зомбулук жана бир топ маселелер болуп атат. Бул тармакта коомчулукта тынчсыздандуулар абдан көп. Мен кечээ ички иштер министри Улан Ниязбековго дагы айттым. Ушул терс көрүнүштөрдү жоюу максатында биз чоң зарыл иш чараларды алып барышыбыз керек. Баардык коомдук жайларга видео көзөмөлдөрдү орнотууну күчөтүш керек. Себеп дегенде, биздин кыз келиндерибизге күндүзү, түнкүсү эмес, күндүзү дагы жүрүү коркунучтуу болуп атат. Бул жаатта, албетте, милиция иштеп атат. Мына, тилекке каршы, үч ымыркайды энелери төрөп таштап кетип, бирок ошонун үчөөнүн тең табышты. Бул абдан кейиштүү жагдай. Ушул жаатта өкмөт зарыл чараларды көрүш керек. Милиция ишти күчөтүлгөн тартипте алып барбаса, бул чоң коркунуч коомдо.